Казакстанда мигранттардын саны өткөн жылга салыштырмалуу көбөйгөн. Былтыр 38 000 болсо, экинчи жарым жылдыктын эсеби менен 47 000ге жеткен. Бул пандемиядан соң, чегара ачылгандан кийинки көрүнүш. Деги эле коңшу өлкөгө ар кандай максат менен келгендер, транзиттик жол менен өткөндөр, окугандар бардыгы жалпысынан 50 000ди түзөт. Жеке иштер менен келгендер бир 30 000ге жакын. Андан сырткары иш алып бараткандар 2 000ге жакын адамдар бар. Бул туруктуу, стабилдүү биякта иштеп иш алып бараткандар. Андан сырткары туризм боюнча келишет. Туризм боюнча 300 адамга жакын келишкен Казакстанга. Транзит менен өткөндөр бар. Көбү дагы транзит менен Кыргызстан аркылуу же болбосо самолет менен, жер машина менен, автобустар менен же поезд аркылуу 10 000ге жакын транзит менен өтүшөт. Андан сырткары билим окууга келгендерден баш аягы 800 адам окуучуларыбыз бар, студенттерибиз бар. И өзгөчө башкандай келип чыгып, мындай бат эле кирип чыккандардан дагы бир 15 000ге жакын. Бизде чегарабыз жакын болгондуктан адамдарыбыз бири-бири менен мамиле жакшы түзүлөт. Көбүнчө чегаралык райондордо бири-бирине тез кирип чыга беришет. Жарандарды тейлөөдө ЭАЭПтин жана эки өлкө ортосундагы келишимдердин негизинде иш алып барылат. Ошого жараша шарт түзүлгөн. Көбүнчө документация иштери менен көп кайрылышат дейт Кыргызстандын Казакстандагы элчиси. Мекендештерибиз мыйзамдуу түрдө катталса, иштешкенге жеңил болоорун билдирет. Бул жакка келгенде биздин жарандарыбыз өздөрү мыйзамдарды бузбай, бардык легалдуу түрдө жүрө турган болсо, бардык иштеп атканда же болбосо башка ишти кылып атканда регистрациядан өтүп, биринчиден биздин консулствого келип же болбосо башка консулдукка барып Алматыдагы консулский учетко туруп, өздөрүнүн бияка келдик, моундай максат менен келдик деп айтып келе турган болсо, бизге да жеңил болот, анан алар менен бизге иштешкенге дагы жеңил болот да. Ошол себептен менин оюм боюнча көп чоң суроолор жарандарыбыз тууралуу жок. Учурда биз Казакстандын Нур-Султан шаарындагы Биг Шанхай базарында турабыз. Дал ушул жерде эң көп кыргыздар топтолгон. Анткени алар бул жерде соода кылышат. Азыр биз алардын ал акыбалын сурайбыз. Насиба Чодонованын Астанага келгенине 18 жыл болду. Ал жалгыз бой эне болсо дагы сооданын арты менен бул жакта көп ийгиликтерге жетишкен. Балдарынын баарын окутуп, Бишкектен да, Астанадан да үй алган. Казакстанга келген мигранттар мыйзамдуу түрдө жашап иштесе, кыйынчылыктар болбой тургандыгын белгилейт. Соода тармагында эки өлкөнү салыштырды. Любой эле жерде жүргөндө негизи ошол мамлекеттин законуна багыныш керек. Документалный жүрсөң, эч кандай неме ортук көрбөйт да. Жактын элине мен ошонусун уважать этем, законго багыныш керек. Например, биздин бордойдогулар, соодада иштегендер, аппараттарга каршы болуп атпайбы? Мен ошого таң калам. Анын эч кандай кыйынчылыгы жок. Наоборот, мамлекетке түшүш керек. Биз деген илгери деле арнеменин илгери деле салык деген болгондо, ошо салыкты төлөш керек да. Ал мамлекетке түшүш керек. Ал салыктын эсебинен мамлекет өзөнөгөт. Анан салык төлөбөсөк, баарын эле өзүбүзгө эле эме берсек болбойт да. Бордойдогулар, например, биз розница составалар оптом сатат. Бирок эмнегедир анандай аппараттарга каршы экенине мен таң калам. Бизде уже 3-4 аппарат алмашып атат. Эч кандай кыйынчылыгы жок. Наоборот, выгодно ана патенттен көрө. Аны эч куртпой эле кыла берсе болот. Көпчүлүгү Кыргызстандагы жагдай менен Казакстанды салыштырышат. Эң башкысы саламаттыкты сактоо жаатындагы кейиштүү көрүнүштү баса белгилешип, ооруканаларда калк жеткиликтүү шартта дарылана алса дешет. Бул боюнча биздин өлкөдө ар бир кыймылдын баары акча менен экенин белгилешет. Анан бул жакта аял адамдарга көп жакшы шарттар түзүлгөн. Мисалы больницаларда мен өзүм жакында көрүп чыктым. 5 кызым бар. Больницаларда мисалы бизде всегда андай пациенттер прав. Бизде мисал Кыргызстанда 100 сом берип кой, 200 сом берип кой деп ошентишет экен. А бизде жок андай эч кандай андай сом деген, тыйым бер деген эч нерсе жок да бизде. Биздики аябай ушул мисалы больницага балдар менен ооруп жатсаң да, эки адамдан бир чоң палата, мисалы палатанын квадрат метри мисалы 50-60 квадрат метрге 2 гана адам жата алат. И душ бар. Мисалы мен өзүм кече жакында 29-июлда төрөдүм, 5-кызымда. Душ ичинде сразу душ принимать этесиң. Медсестралар келип кайта текшерип турат.
бизге Кесаревагада сүйүнчү пулда эч кандай эме бербейт. Анан биз документтерди тапшырабыз. Документтерди тапшырганда да биз 5 балага пособие алабыз. Анан до года бизде эми суммасын айтканда билбейм, эми суммалары аябай эле жакшы. Мисалы сом менен мен 5 балага пособие 10 000 сомдон аша алам. Анан сүйүнчү пул бизде мисалы 45 000 сомдон ашык чыкты. Андан кийин биздин эмебиз бар, жанагы эме бар го, декретный чыгасыз го. Декретныйды эми анын суммасын эми аны айтпай эле коеюн. Ал аябай жакшы да, аябай көп. И еще bizde bala kütümünü каждый ай 1 жашка чейин берип турат. 1 жашка чейин бала күтүмү билбейм, эми азыр кандай бир 20 000 сомдон жогору чыгабы, ошондой жакшы. Андан кийин биз мисалы сүтүбүз жетпей атат десе, бизде больницадан тамак берет. Мисалы менге сүтүм жетпей атат, тамак эртең барам, больницадан тамак берет. Анан бизде автобустарда жүргөндө мисалы бизге карточка жасатып, бүткүл жака бесплатно. Только бесплатно жүрөбүз. А мисалы бизде Казакстанда, мисалы Кыргызстанда пациенттер врачтарга кул сыяктуу мынтип жалдырашат го. А бизде андай эмес. Биз мондай жүрөбүз да. Бизде наоборот келип текшерет. Мен кече төрөгөндө терапевт келди, врач өзү педиатр врач келди, медсестра келди. Бардык жака бесплатно биздикечи. Биздин эң ушул Астананын, мен өзүм Казакка турмушка чыкканмын. Бирок Астанада жашайбыз. Просто мен эми баары кыргыз болгондон өзүм каныма, өзүм баягы төркүн жактарымды көрөм. Көп көйгөйлөрдү көрүп атам да телефондон отуруп. Уже салыштырмалуу аябай эме да. Анан кыргыздар жакшы эле калк. Анан неге андай калкын кыйнап деп пособие эмелерди беришпейт, аны билбейм. Бизде үйүң болобу, жайың болобу эчтекеге карабайт. Все положено, бардыгын берет. Ошол жагы жакшы да. Казакстанга келгенине көп жыл болгон дагы бир мекендешибиз Бурул Айым эмгектин арты менен баарына жетишсе болорун айтат. Ал бул жакка иштейин деп гана келген. Азыр болсо 5 баланы тарбиялап, соода кылууга да жетишет. Үй алуу шарттары да кыйын эместигин бөлүштү. Кыргызстанга салыштырмалуу бир топ эле оңой десем болот. Эгерде сиз жыйнаган каражатыңыз болсо, 10%, мисалы үйдүн турган баасынан 10%-тен жогорку процентин төгүп ала аласыз. Гражданин Казакстан болсоңуз, же бир баягы туруктуу пропискаңыз болсо, вид на жительство деген сыяктуу каражатыңызды топтоп банкка кайра аласыз. 10%-тен жогору төлөй аласыз. 1 айдын ичинде күлүчүңүздү колго ала аласыз. Төккөн каражатыңыздан сырткарысын банк аркылуу аласыз. Ону өзүңүздүн ыңгайлуу шартыңызга жараша, өзүңүздүн иштеген доходуңузга жараша банк өзү эсептеп чыгарып берет. 10 жыл болобу, 15 жыл болобу, ошону эле төлөй бересиз. Эч кандай кыйынчылык жок. 1 айдын ичинде күлүчүңүздү колуңузга ала аласыз, ипотекага алган болсоңуз. Мисалы биздечи подсамоделку деп анан заранее 2 жыл мурун алып коюшуп, анан 2 жылдан кийин бүтпөй да калат. Ошондой шарт жок турбайбы? Бизде ондой жок, бул жакта ондой жок. Жаңыдан курулуп жаткан үйлөр болсо, олар өздөрүнүн жанагы үй кайсыл убакта дайын болуп бүтөт, кайсыл убакта күлүчүңдү аласың. Ошол жөнүндө консультация берет. Ошого жараша, если сага ол шарт туура келсе аласың, туура келбесе дайын үйдөн ала берсеңиз болот. Бизде ондой 2 жылдап же 1,5 жылдап же мынанча кишинин артынан очередьте туруп ошодон кийин аласыз деген ондой шарттар жок. Үйлөр деген брак болуп салынбайт экенби? Кандай экен үйлөр? Жылуу, бияку суук аябай погода. Негизи мен бул жактан андай брак болуп салынып, кайра бир нелерин көргөн жокмун. Мен де кездешкен жок, мен тааныштарымда деле ондойун кездешкен көргөн жокмун. Жаңы салынган үйлөр деле сапаттуу эле деп эсептейм, өзүмдүн көз карашым. Негизи курулган үйлөр благоустроенный дейбиз го, эми домдор эч качан салкын болбойт, жылуу болот. И отопление өчүп калуу деген болбойт, свет өчүү деген болбойт. Ондой бизде ушунча жылдан бери жашап, свети жок калып же отопление иштебей калып дегенди көргөн жокмун. Үйлөрүбүз аябай жылуу.
Соода тармагындагы иштегендерден турмуш шарттарына нааразы болгондорду кездештирген жокпуз. Үй бүлөлөрү жана өздөрү үчүн Казакстандын камкордугу канааттандырарлык. Мисалы, шаардагы инфратүзүм, иштөө шарттары, балдары үчүн мектептер, окуу жайлардагы жеңилдиктер жана башкаларды билдиришет. Биздин мамлекетте да жашоо үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлсө деген өкүнүчтөрүн айтышты. Бизде маршруткалар көп го. Например, тыгын болуп иштекчи. Бул жакын айырмачылыгы автобустар жүрөт, чоң автобустар кеңири жүрөсүң. Постоянно чоң автобустар эми жолдордо кеңири атат. Байланыштуу жолдун немеси жакшы. Бизде ошол жолдорду оңдоп, немелерди чоңойтса, автобустарды чоңойтуп, чоң автобустарды каттырса, бизде да ошондой болот. Мындан тышкары жаштар да мамлекеттен узак калып, үй бүлөлөрүнө жардам берүүгө иштеп жүрүшөт. Кыргызстанда жаштар үчүн иш шарттар жакшы болсо, өлкөдөн чыкпай тилектешет. Улукбек келечектеги тилектерин айтат. Багдат экөө Борбордогу Сауран соода комплексинде жашылча жемиш сатып иштешет. Бардык нерсе акча байланыштуу экен да. Дегенде Кыргызстанда ошондой бизде эми болгондо, условия болгондо, ушундай базарлар болгондо, же экономика өнүккөндө биз да ошол жакта иштеп жүрөбүз. Бүтке да болсо Кыргызстанга жардамыбызды бермейбиз. Өзүбүз үчүн бардык нерсе, бирок по-любому бардык нерсе экономика такап калат экен. Эми анан бул шаардын деген шарттарын көрүп атасың да, биздин Бишкек менен салыштырып жанан кандайын байкадың мындай, эмне өзгөчөлүктөр бар экен бияктын? Өзгөчөлүктөр бир топ эле жакшы, бул жакта алдыда экен, Кыргызстандын алдыда экен. Ошондой эле жолдору, жана ошондой башка нерселерден тазалыктары, главный бардык нерсе тазалыктары. Ошол эгерде бизде бардык нерсе ушундай Казакстандай өнүккөн болсо, анда биздин Кыргызстан Орто Азиянын эң жакшы өлкөлөрүнө кирет. Торгоо ушундай чоң торгоо центрлар ачып, элге кызмат кылып, элге бирке доза кызмат кылып, жардам берип дегендей партияны өзгөртсөк, өнүксөк болот. Ошондой эле башка нерселерди ачсак да болот. Бир эле базар эмес, башка бизнестерди ачсак да болот. Ошо менен үмүт кылсак болот. Айырмалап, Кыргызстанды өнүктүрүп, өзгөрткөнгө аракет кылабыз. Соода кандай болот? Соода Аллага шүкүр жакшы. Кымбатчылык болгондо элдер көп келип атабы, же аз келип калды? Кичине аз болот. Болот. Кымбатчылыкка карабай асана болот. Базардагы шарттар силердин канааттандырабы? Ооба, аябай жакшы. Базардын условиясы. Эмнеси жакшы мисалы? Эң биринчиден тазалыгы, барлык шартта. Бул жер Европа эмес, коңшу мамлекет. Бирок мекендештерибиздин айтайын дегендери биздин өлкөдө эле ушундай эгемендүүлүктүн жолунда сапарлаш келе жатат. Бирок окшош, дарамети, мүмкүнчүлүктөрү бар туруп, Кыргызстандын өнүгүү боюнча артта калып, канчадан бери оңуло албай келатканына кайгырышат. Баары бир ата журтуна кайтуу тилектеринде. Эми өзүм кыргыз болгондон кийин жанагы Кыргызстанды көрүп жүрөгүм ооруйт да. Ошондо жанагы кесир калган 10 миң алды, мынаган мынча алды, анаган мынча алды, дарысына, жанагы не деди, ватасына, уколуна деп, анан ошолорду көрүп аябай жүрөгүм ооруду да. Анан ушинтсе кантип кыргыздар кантип өнүгөт деп мен чындап аябай ыйлагым келди да. Ушинтип чет жакта жүрөт да көчө. Бул жактан балдар садикке барат, мектепке барышат, кичинекей садик, чоңдору мектепке барат. Кайерде иштесең ошол жерге көнүп каласың да жүрө бересиң. Бул жактан ипотечный үй алганбыз. Жайгашып калып баштайбыз. Ошо кеткиңиз келбейби анда же ушакка эле калгантасызбы дейм да? Эми убакыт көрсөтөт. Баары жакшы болуп не болсо кетип эле калабыз. Эми баары убакыт көрсөтөт да. Биздин Кыргызстан оңолуп жакшы болуп баары жумуш орундары көп болсо кетип эле калабыз. Эмгектенип атабыз, Кудайга шүгүр иштеп атабыз. Бирок баары бир өзүңүн жериңе жетти. Ошо биздин эле ойлогон тилегенибиз Кыргызстандын өнүгүүсү, ушундай шарттарды түзүп берсе деймби. Анан биз эле өзүбүздүн мекенибизди
жүргүбүз келет. Ошол ойлондурат бизге. Анан азыр жашпыз го, жүрө беребиз. Кийин кетебиз да, өзүбүздүн элибизге. Мекендештерибиз чет жерде жүргөндөн кийин баары эле телегей тегиз көйгөйдөн алыс болуп калбайт. Албетте ар кандай кыйынчылыктар, кырсыктарга кабылгандар, жоготуулар да болуп келет. Мыйзамсыз киргендер, каттоодон өтпөгөндөр, документи жок жашагандар да кездешет. Миграция тарабында указ болгон. Ал указдын негизинде иш алып барабыз. Эң башкысы указда эгерде жарандарыбыз каза болуп калган болсо, груз 200 деп котошону жеткирүүгө атайын финансылык жардам көрсөтүлөт. Бизге кантип эле процедурный заявление менен кайрылган кезде аны биз кыска убакыттын ичинде карап туруп, тиешелүү сумманы төлөп беребиз. Бул Казакстанга лайыктап эсептелип чыккан бир груз весин чыгарыш үчүн $600 кетет. Ушул сумманы биз беребиз өзүбүз. Легально келбей, же болбосо бияктын мыйзамдарын бузуп, сроктору, регистрацион сроктору өтүп кетип, же болбосо регистрацияга турбай калып, анан бияктын полициясы текшергенде документтери өтө эмес болуп чыгып, ар кандай следственный отделдерге алып кетет. Ал жактан бизге чыгып, биз менен такташып органдар өздөрү чыгат. Аларга барып, алар менен сүйлөшүп, жанакындай свидетельство о временном, свидетельство о СВР, свидетельство о выезде жасап беребиз дагы, бияктын штрафын төлөп, анан чыгып кетишет. Кээ бир учурларда бул жакта жүрүп, көптөн бери жүрүп, бир кайсы жерде иштеп, мындай эле мыйзамсыз бирөөнүн астында иштеп, документи жок жылдап жашагандар да бар экен. Андайларды дагы биз билип тактап аныктап чыгып, анан кайрадан Кыргызстаныбызга туугандарына жибергенге аракет кылабыз. Буга чейин казак-кыргыз чек арасында көйгөйлөр болуп келгени анык. Көпчүлүктүн билейин дегени мындан ары кыйынчылык жаралбайбы? Өзгөчө учурда Россиядан келгендердин саны артып, Казакстан аркылуу Кыргызстанга жана Өзбекстанга чыгып кетип жатышат. Буга байланыштуу чек ара маселеси кандай болот деген суроого элчи жооп берди. Биякта Казакстандын бийлигинин өзүнүн официалдуу позициясы бар. Эч кандай границаларды жабуу болбойт. Эки тараптуу келишим негизинде аларда иштеп атат, анан көп тараптуу келишимдердин негизинде иштеп атат. Келген жарандар эң башкысы мыйзамды сактап, убагында келсе, кайсыл жерге келди, регистрациядан өтүп, тактап, ошо мыйзам жагын эле карап коюш керек болот. Негизги себептер барбы чек араны бизге жабууга андай себептер деле жок. Бир эле гана себеп ошо пандемия болду, андан кийин ачылды. Азыркы учурда атайын жер жабылат деген эч кандай бир себептер жок. Деги эле казак-кыргыз мамилелеринде коңшу өлкөлөр болгондуктан алакалар баардык тармак боюнча жигердүү, өзгөчө цифровизация боюнча тажрыйба алмашуу, инвестиция жана ошондой эле азык-түлүк, жашылча жемиш, дан эгиндеринин экспорт, импортунда келишимдер бар. Клара Кудайбергенова, Казакстан, Астана шаары.